Уктоо менен өмүр өтүп кетсе, адам эмнеге жетишет? Тамак аш менен өмүр өтсө, эмнеге? Жегиле, ичкиле деди. Бирок Кыргызстанда мен эмнени байкаймын? Дайыма бияктан ден соолук текшертип, кеч чыгып баратсам, 10, 11, 12, 1де деле жанагы ресторандар былтыркыдан күчөп кетиптир, адамдар толтура. Мына Беку инибиз айтып атат: «Мен ушу таксист болуп иштеп кыйналып калдым», — дейт. «Атама, апама ушул тамак алып барайын деп, өзүм кирип ичтим, тамак алып барайын белек катары деп иштеген ишимден кирсем, адам толук», — дейт, 11, 12лерде. Анан ошо той ашты тапкан акчабызды кедейбиз деп, жетпейт деп, зекетке келгенде жок деп, баланы окутканы келгенде жок деп, той тобурда жүрө берсек болбойт. Бүгүнкү күндөгү стереотип ушундай болуш керек: карызданып той өткөр эмес, көңүл буруңуз, карызданып өлүктү узат деген сөз эмес. Көңүл буруп, моуну жадымга түйүп алалы: карызданып бала окут дегенге өтүшүбүз керек. Эми илимдүүлөр үчүн бизге бөлөк стереотип бар: карыз алып китеп ал, китеп колуңда калат, карыздан кутуласың дейт. Бойдоктордуку өзүнчө актуальный тема, алардыкы карыз алып катын ал, катын колдо калат, эми катын дебейли, аял заты колдо калат дегендей. Жок, бүгүн карыз алып бала окут, билим калат, карыздан кутуласың деш керек. Мен барган жерде айтып атам: ар бир үйдөн жок дегенде үч, төрт кесипкөй чыгыш керек бүгүн. Кандай? Албетте, биринчиси дин илим, аалым чыгыш керек, чубак устаздай, адал арамды болот, болбойт. Эй, туугандар, эмне эле кыйналып атасыңар тиякта? Банкта телефон маселеси дагы эле көйгөй. Исламский банк өткөрөм дейт алар, анан кечиктирип койгон пениясын адалдаш үчүн муну садака, биз өзүбүзгө коротпойбуз тияка, бирок баары эле арамга түшүп атат да. Келгилечи, эмне эле кыйналып атасыңар, келгилечи, чечип берейин деген бирөө чыгыш керек. Бир мыкты кары чыгыш керек. Куранды жанданда турган илимчи. Куран оңой олтоң иш эмес, бирөө дот тамгасын чыгарыш үчүн 18 жыл өмүрүн кетирген. Сиз жеңилдейсиз бир устат кармап коюп эле. Бир аалым, бир кар. Анан үчүнчү кесип ээси, албетте, көп кесиптин ичинен бир мыкты медик чыгыш керек. Мед академияны 6 жыл окусун, стоматологиясын 5 жыл окусун, ветврачты аграрныйдан 5 жыл окусун, мейли. Айылда ветврач деп сиз кенебеген менен малдар өлүп калып жатат. Малдарды уйду уй көтөрө берет экен деп сая берип, сая берип, эт жеп атып ооруп калып атабыз. Аграрный эмелерден биз жер иштете албай атабыз. Бир жанагындай ото чөп чыгыптыр, чырмашып кетсе, баардыгын жеп кое турган, ошондон арыла албай атабыз. Айыл маселесинде элестетиңиз: «Эй, туугандар, быйыл моуну эккиле» деген бир кеңеш бере турган биз министрлерге муктаж болуп атабыз го. Биз мамлекет менен көпүрө болуп беребиз, моуну чыгарып беребиз. Карап отурса эле, баягы эле ташмат образ, негатив. Былтыр төө бурчак сээп байып кеткен, баардыгы төө бурчак эгип алган, тегиз банкротко түшүп калган да, кудай сактасын. Андай болбойт да. Ошо келип эмнеге? Демек, үчүнчү сиздин кесип ээси эмне болуш керек? Мыкты медик чыгыш керек. Туугандар, карызданып болсо да балаңызды окутуңуз. Токтотуңуз саны бар, сапаты жок досторуңузду. Ол катташсам көңүл калат десеңизчи, катташып жүрүп деле сизден көңүл калып кетет, билесизби? Ачык акыйкатты айтып, бөлүшүп коеюн, жаш инилерим: аялыңыздын сулуулугу үчүн болгон достор бар, абайлаңыз. Качан өлтүрөбүз, качан өлүп калса экен деп. Кудай сактасын. Пепсини алып келе береби, коркуңуз ошондон, боор эметип калсын деген сөз да. Ал кымыз алып келсе, могу кыргыздын эмесин карманыптыр. Эми канткен күндө үчүнчү мыкты медик чыксын, төртүнчү айтишник чыгыш керек. Заманбап чек арачылар биздин жаштардын мээлерин уулап аткан нерселерди эметип берсин, туурабы? Аргинелеп берсин. Египетте жүрүп, сыртта жүрүп, азыр барбы, жокпу, билбейм, кыргыздын бир клавиатурасы жок жүктөйүн десең. Мыкты казак туугандар чыккан сөздүктөрү, башкалар чыккан, мыкты иштеп койгон, өзбек туугандардыкы бар, биздики жарды жок. Кана айтишниктер, мактана бересиңер, акча таптым бир айда деп. Патриот болуп, элибиздин, тилибиз үчүн бир чыгардыңызбы? Жөнөкөй эң мактанган, кылым карыткан Манас атабыздын эпосунун сөздүгү чыга элек азыр. Бассаң, бир сөз чыга калгандай. Мисалы, бир айтишник чыгып, программщик менен чыгарыш керек да Манас программасын, Манас атабыз программасын чыгарыш керек. Сабырдуулук деген сөздү башканда Манас эпосунда биринчи бөлүктө Семетейде, Сейтекте чыгып калыш керек. Аны алып, жаттап, балдарга айтып бериш керек. Эркектен кайрат кетсе, аялдан уят кетет. Кайрат чыгып калыш керек эле ошол жерден, глава болуп. Эмнеге чыга элек? Эмне кылып жатабыз? Айтор, карыз алып баланы окут, карыздан кутуласыз, окутуңуз, иншалла, билим баланын башына журтка калат ал.